Урматтуу бир туугандарым, Иса Машаяктын сүйүүсү менен бардыгыңыздарга салам айтам. Кудайга ыраазычылык айтабыз. Кудайдын сөзүн үстүнөн ой жүгүртүп, кайра сиздер менен бөлүшкөнгө Кудай шарт түзүп аткандыгы үчүн биз аны даңктайлы. Кудайдын сөзү бизди күндөн күнгө жаңылап, Иса Теңиристин келишине даярдаса экен. Биз сиздер менен өткөндө Филиппиликтерге жазган кат жөнүндө сүйлөшүп жатканбыз. Биз билебиз, ошол Филиппиликтерге жазган каттын 1 бөлүмүндө элчи Паул Филипп жыйын үчүн сыйынып, алар үчүн ыраазычылык айтып, алар менен чогуу кызматташ болуп аткандыгы үчүн Кудайды даңктаган эле. Ошол эле 1 бөлүмдө ошол ишенгендердин жакшы кабар таратышы үчүн элчи Паулдун абалы, түрмөгө түшкөн кыйынчылыгы аларга жакшы шарт түзүп берип, аларга дем бергендиги жөнүндө биз окуганбыз. Ал эми 2 бөлүмдө элчи Паул ишенгендерге силердин ой жүгүртүңөр Иса Машаяктыкындай болсун деп, Иса Теңирдин жашоосун үлгү катары көрсөткөн эле. Иса Теңир өзүнүн жашоосунда өзүнүн Кудай менен теңдигин, Кудайдын бейнесине болгонуна карабастан өзүнүн Кудай менен теңдигин олжо деп эсептебестен, адам болуп келип, өзүн басынтып, кул келипин кийип, айкашкан жыгачка чейин, өлүмгө чейин өзүн басынткандыгы жөнүндө биз айтканбыз. Ошол эле бөлүмдө элчи Паул Филиппиликтерди силер эми өзүңөрдү басынтуу менен, Исаныкындай ой жүгүртүү менен бул дүйнөдө жылдыздай жаркырап турушуңар үчүн бардык нерсенин алыбастан жана шектенбестен кылгыла деген болчу. Биз ошол бөлүмдө 2 бөлүмдөн Тимотейдин, Эпафродиттин, Паулдун ушунчалык Кудайдын көз карашы менен өздөрүнүкүн ойлобостон, Кудайдыкын ойлоп, Кудайдыкын көздөп кызмат кылган кызматчылар экендигин биз ыйык жаздан окуганбыз. Ал эми 3 бөлүмдөн болсо, биз сиздер менен ошол жыйында ар кандай жалган окутуучулар кирип, жыйынды талкалап, ар кандай ойлорду сээп, Иса Машаяк эмес, ар кандай сөйткө отургузулуу, өзүңдүн денеңе таянуу, өзүңдүн адилдигиң менен куткарыласың деген ошондой түшүнүктөрдү сээп жатканда, элчи Паул аларды ашкерелегендиги жөнүндө биз сүйлөшкөнбүз. Ал жактан болсо ошол жалган окуучулардын Кудайы курсак экендигин, алар жердеги нерсе жөнүндө ойлонуп, жерден чыкпай калгандыгы жөнүндө, асман жөнүндө, Кудай жөнүндө ойлонбой, жердик нерсеге байланып калгандыгы жөнүндө айтылган. Ошондуктан элчи Паул ишенгендерге, Филипп жыйындагы ишенгендерге, силер асманга умтулгула, анткени биздин мекенибиз асманда деп айткан болчу. Эми бүгүн биз сиздер менен ушул Филиппиликтерге жазган каттын 4 бөлүмүнө келдик. Ушул Филиппиликтерге жазган каттын 4 бөлүм 1 аяттан баштап окуйм. Ошентип мен сүйгөн жана сагынган бир туугандар, силер менин кубанычым жана тажымсыңар. Теңир жолунда бекем тургула сүйүктүүлөрүм. Эдиядан жана Синтихиядан өтүнөрүм. Теңир жолунда оюңар бир болсун. Жан досум, сенден да өтүнөм. Бул аялдарга жардам бер, анткени алар мени менен Килемес менен жана ысымдары өмүр китебине жазылган башка кызматташтарым менен бирге жакшы кабар таратыш ишине катышты. Ар дайым Теңир менен кубаңгыла. Дагы да айтам, кубаңгыла. Силердин момундугуңар бардык адамдарга маалым болсун. Теңир жакын. Эч нерсе тууралуу кам санабагыла. Ар дайым сыйынганда жана жалынганда каалооңорду ыраазычылык билдирүү менен Кудайга айткыла. Ошондо Кудайдын акыл жеткис тынчтыгы силердин жүрөгүңөрдү жана ойлоруңарды Машаяк Иса аркылуу сактайт. Ошентип бир туугандарым, эмне чындык, эмне туура, эмне адилеттүү, эмне таза болсо, эмне адептүүлүккө жатса, эмне мактоого арзырлык болсо, ошол жөнүндө ойлогула. Менден эмнени үйрөнсөңөр, эмнени кабыл алсаңар, эмнени уксаңар, эмнени көрсөңөр, ошону аткаргыла. Ошондо тынчтыктын булагы болгон Кудай силер менен болот. Мага кайрадан кам көрө баштаганыңар үчүн Теңир менен абдан кубандым. Буга чейин деле мага кам көрүүнү ойлочусуңар, бирок ишке ашырууга ыңгайы келбей жүргөн.
Муну муктаж болгонумдан улам айтып жаткан жокмун. Себеби болгонуна ыраазы болууга үйрөнгөм. Жокчулукта да, молчулукта да жашай алам. Мен бардыгына үйрөнгөм. Ачкачылыкта да, токчулукта да, барга да, жокко да көнгөм. Мага күч кубат берген Иса Машайык аркылуу бардыгын кыла алам. Бирок менин кайгыма ортоктош болгонуңар жакшы болду. Филиппиликтер, өзүңөр билесиңер, жакшы кабар таратыла баштаганда Македониядан кеткенимде жардам жиберүү жана кабыл алуу ишинде силерден башка эч бир жыйын мага көмөктөшкөн жок. Тессалоникада жүргөндө муктаж болгонумда силер мага бир нече ирет жардам жөнөттүңөр. Силерден жардам үмүт этип аткан жокмун. Силердин пайдаңар үчүн көйүп жаткан жемишти каалап жатам. Мен бардыгын алдым. Менде бардыгы бар. Эпафродит аркылуу берип жибергендериңерди алдым. Ал тартууларыңар Кудайга жаккан жыпар жыттуу жагымдуу курмандыктар. Менин Кудайым силердин бардык кем каршыңарды Машаяк Иса аркылуу өзүнүн даңктуу байлыгы менен толуктайт. Кудай атабыз кылымдан кылымга даңкталсын. Амин. Ушул аяттарда элчи Паул өзүнүн катынын аягында ал айтып жатат. Мен сүйгөн жана сагынган бир туугандар, мен силерди сагындым дейт. Мен силерди сүйөм. Биринчи бөлүмдө, биринчи бөлүм 8-чи аятта мен силерди Иса Машаяктын сүйүүсү менен сүйөрүмө Кудай күбө деп айткан болчу. Ошол Филипп жыйыны, ошол Паулдун кызматында көптөгөн жардамдарды берип колдоо көрсөтүп турган эле. Бирок ошол жардам бергендиги үчүн, колдоо көрсөткөндүгү үчүн сүйгөн эмес аларды. Иса Машаякка ишенгендиги үчүн, бир тууган болгондугу үчүн сүйгөн. Ошондой сүйүү менен сүйгөндүгүнө Иса күбө эле. Эми 4-чү бөлүмдө болсо элчи Паул айтып атат. Мен силерди сагындым. Бир туугандар, мен силерди эстегенде кубанам. Силер менин тажымсыңар. Силер менин кубанычымсыңар. Теңир жолунда бекем тургула сүйүктүүлөрүм дейт. Анткени Исанын жолу тар жол. Исанын жолунда бекем туруш үчүн адамдан күч талап кылынат. Кудайдын колдоосу, Кудайдын сактоосу талап кылынат. Кудай сактабаса, сакчынын сак турганы бекер деп жазылат. Ал айтат, силердин араңарда ошол Эдия менен Синтихиядан өтүнөм. Алар өз ара келише албай атыптыр. Ошолор теңир жолунда ою бир болсунчу. Алар эмне себептен пикир келишпестик болуп атат. Ал эми менин жан досум, мен сенден суранам. Ошол адамдардын өз ара мамиле түзүшүнө сен жардам бер. Аларды ынтымакка алып кел. Бирок мен бир нерсени унутпайм. Бир учурда биз жакшы таратып жүргөндө ошол Килемес жана башка ысымдар өмүр китебине жазылган адамдар менен бирге ошол аялдар дагы биз менен чогуу жакшы тараткан. Бирок ошол аялдарга жардам бер. Алар бир болсун, алардын ойлору бир болсун. Алар бир ынтымактуу болсун. Силер дайыма ошол кубанычыңар ошол Иса теңирде болсо экен. Анткени силер кубанганда теңир менен кубангыла. Чын эле бир туугандар, биз теңир менен кубанабыз. Биз өзүбүздүн артыкчылыктарыбыз менен эмес, Иса теңирге ишенип калгандыгыбыз үчүн, күнөөлөрүбүз кечирилип куткарылгандыгыбыз үчүн биз кубанабыз. Ошондуктан элчи Паул айтып атат, силердин момундугуңар, силердин жашооңор бардык адамдарга маалым болсун. Силер жарык жашагыла, ыйык жашагыла, анткени теңирдин келиши абдан жакын калды. Силер алдыңытып ынтымаксыз болуп, бир пикирсиз болбогула, тескерисинче ынтымактуу болгула. Бир пикирдүү болгула. Анткени Исанын келиши өтө жакын калды. Эч нерсе тууралуу камсанабастан, ошол Кудайга айткан каалооңорду чын жүрөктөн жалынуу менен, ыраазычылык билдирүү менен айтканды үйрөнгүлө. Ошондо качан силер жүрөгүңөрдөгү ушунчалык баягы каалоону жалынуу менен чын жүрөктөн Кудайга айтканда, Кудай силерге өзүнүн тынчтыгын берет. Иса теңир ал тынчтык берүүчү Кудай. Иса теңир ал ойлорубузду, ал жүрөгүбүздү Машаяк Иса аркылуу жүрөгүбүздөгү тынчтыкты сактап берүүчү. Биздин жүрөгүбүзгө Иса өзүнүн тынчтыгын салып койгон. Качан биздин жашообузда пикир келишпестик болгондо, ошол тынчтыктарыбыз жоголот. Бирок Иса Машаяк аркылуу гана биздин жүрөгүбүздөгү тынчтыкты ал сактап бере алат.
Ошондуктан силер дайыма жакшы нерселер жөнүндө ойлонгула, ой жүгүртүңөргө көңүл бургула. Силердин эмне туура, эмне адилеттүү, эмне таза, эмне адептүүлүккө жатса, эмне мактоого арзылык болсо ошол жөнүндө ойлогула. Ой жүгүртүңөр таза болсун. Эмне жөнүндө ой жүгүртүп атканыңарга көңүл бургула. Чындык жөнүндө ойлонгула. Адилеттүүлүк жөнүндө, таза нерсе жөнүндө, адептүүлүк жөнүндө, Кудайдан кандай мактоо болсо ошол жөнүндө ойлонгула. Анан мен силерден суранам, эмнени үйрөнсөңөр, эмнени кабыл алсаңар, эмнени уксаңар, эмнени көрсөңөр, ошону аткаргыла. Силердин ойлогон оюңар менен, ошол ойлогон жүрөгүңөрдөгү таза нерсе жашооңордо ишке ашса экен. Ошондо тынчтыктын булагы болгон Кудай силер менен болот. Сенин ортоңордо тынчтык болсун, сенин ортоңордо ынтымак болсун, сенин жүрөгүңөрдөгү каалоону Кудайга айткыла. Кудайга жалынуу менен, сурануу менен, өтүнүч менен айткыла. Акыл эсиңерди, ой жүгүртүңөргө жакшы нерселерди толтургула. Ошондо силердин жүрөгүңөрдө Кудайдын тынчтыгы сакталат. Ошол тынчтыкты Ыйса Машаяк аркылуу сактап берет. Ал эми силер мага жардам берип атканыңарды мен билем. Мен ошол силердин жардамыңарды көрүп алып мен кубанып жатам. Анткени бир учурларда силер бизге жардам бергенсиңер, бирок ошол ортодон жардам бергенге шартыңар болбой калган. Бирок кайрадан кам көрө баштаганыңар үчүн мен абдан кубанып жатам. Бирок буга чейин деле силер кам көрүүнү каалагансыңар. Бирок силерге шарты келбей жүргөн. Силер туура түшүнгүлө, анткени мен силерден бир нерсе үмүт этип аткан жокмун. Бир нерсе алайын деп аткан жокмун. Анткени мен бардыгына ыраазы болууга үйрөнгөм. Мен бардык учурда жашай алам. Мен барда да жашай алам, жокто да жашай алам. Жокчулукта, молчулукта жашай алам. Ачкачылыкта, токчулукта, барга да, жокко да көнгөм. Мен силердин ошол берип аткан жардамыңарды көрүп Кудайды даңктап атам, анткени бул силердин Кудайга берген жагымдуу курмандыгыңар. Ошол курмандыгыңар күндөн күнгө көбөйүш үчүн ошол курмандыгыңар дагы артса экен деп каалап жатам. Бирок мен силерден бир нерсе үмүт эткен жокмун. Эгерде силер мага бир нерсе бербей койсоңор деле, мен Теңириме кызмат кыла берем. Анткени мен барга дагы, мен жокко дагы, ачкачылыкта дагы, токчулукта дагы мен жашаганга үйрөнгөм. Мен Ыйса Машаяк аркылуу, мага күч кубат берген Ыйса Машаяк аркылуу бардыгын кылганды үйрөнгөм. Ыйса Теңир мага жардам берип келген. Мен ушул убакка чейин кызмат кылып келатам, бирок ошол кызматтарымда күчтү, кубатты Ыйса Машаяк берип келген мага. Бирок силер мени кайгырып жатканда, менин кайгыма ортоктош болгонуңар жакшы болду. Мен билем, силердин ошол берген жардамыңар менин эсимде. Кандай гана бир кызматтарды кылбайлы, силер башка жыйындар ошол кызматтарга катышпаса дагы, ошол Филипп жыйыны силер дайыма ошол кызматтарда катышып келдиңер. Силер дайыма көмөк көрсөтүп келдиңер. Мен ал менин эсимде. Тессалоникада жүргөндө, ушунчалык муктаж болуп турганымда, силер бир нече жолу мага жардам алып келдиңер, жөнөттүңөр. Мен ал дагы менин эсимде. Мен силерден жардам үмүт этип аткан жокмун. Силердин пайдаңар үчүн көбөйүп жаткан жемишти каалап жатам. Силер болсо Эпафродит аркылуу дагы жардам жибергенсиңер. Мен аны алдым. Ошол жардамыңар бул Кудайдын алдында тартууларыңар Кудайга жаккан жыпар жыттуу жагымдуу курмандыктар. Бул Кудайдын алдында эсептелет. Бирок ушул жардамдарыңарды эгерде силер бербей койсоңор деле мен Кудайга кызмат кыла берем, анткени күчтү мен Исадан алганды үйрөнгөм. Урматтуу биртандар, карагылачы, бул жыйын жакшы кабар үчүн, Кудайдын кызматы жүрүш үчүн, алар өздөрүндө жок болсо дагы ошолдой курмандык кылганды үйрөнгөн жыйын болгон экен. Ошол элчи Павлдун кызматында ушунчалык көптөгөн салым кошуп, колдоо көрсөтүп, элчи Павл кыйналып аткан учурда ага колдоо көрсөткөн жыйын болгон экен. Бирок элчи Павл аябай сонун бир нерсени айтып атат. Мен Иса Машаяктан күч алганды үйрөнгөм.
Мага күч кубат берген Иса Машаяк аркылуу мен баардыгын кыла алам. Урматтуу бир туугандар, чынында эле Кудайга кызмат кылуу. Эгерде Иса күч бербесе, анда эч ким Исага кызмат кыла албайт. Ошондуктан Исага кызмат кылыш үчүн биз Иса Машаяктан күч алышыбыз керек. Биз барга дагы, жокко дагы көнүп, ачкачылыкта, токчулукта да көнүп, биз Кудайга кызмат кылууга үйрөнүшүбүз керек. Анткени Иса Теңир бизди ошого чакырып жатат. Эгерде кимде ким Иса Машаяктан күч алып жашай турган болсо, анда ал өзүнүн кызматтарында көптөгөн баталарды, көптөгөн ийгиликтерди көрөт деп ишенем. Ушул Филипптерге жазган Паулдун катында элчи Паул жыйынга айтып жатат. Силердин кызматка болгон катышууңар, силердин ошол курмандыгыңар Кудайдын алдында жагымдуу курмандык экендигин силер билгиле. Бирок ошол Кудайга кызмат кылыш үчүн күчтү силерге Иса берсин. Силер ошол жакшы кабарда кызмат кылыш үчүн араңарга ар кандай жалган октулар кирип кетүүдөн сак болгула. Кудайдын чыныгы кызматчылары катары ошол Кудайдын жакшы кабары үчүн өзүңөрдүн өмүрүңөрдү тобокелге салып, чын жүрөктөн кызмат кылгыла. Урматтуу бир туугандар, бүгүн биз Иса Машаякка кызмат кылып жатабыз. Биз кандай кызмат кылып жатабыз? Адамдардан бир нерсе үмүт этип кызмат кылган жокпузбу? Же болбосо Иса үчүн чын жүрөктөн күчтүү Исадан алып кызмат кылып жатабызбы? Эгерде биз Исадан чын жүрөктөн күч алып кызмат кылып жаткан болсок, анда биз ыйык жазуунун негизинде туура Кудайга жаккандай кызмат кылып жатканыбызды билдирет. Ошондуктан мен сиздерди чакырат элем. Кудайга болгон кызматта эч кандай анткорлуктун кереги жок. Кудайга болгон кызматта ичи тарлыктын, атаандаштыктын кереги жок. Кудайга болгон кызматта ой жүгүртүү Иса Машаяктыкындай болуу керек. Кудайга кызмат кылууда чыныгы кызматчыдай, Тимотейдей, Эпафродиттей, Паулдай болуп, Иса Машаяктыкын көздөп, ишенимдүү түрдө кызмат кылуу керек. Кудайга кызмат кылууда ар кандай жалган нерселерден сак болуу керек. Иса Машаяктын жакшы кабарын ишке ашырууда жердеги нерсе жөнүндө ойлоп, Кудайыбыз курсак болуп калуудан сак болушубуз керек. Ойлорубуз бир болуш керек, бир пикирде болушубуз керек. Ар кандай кыйынчылык болсо дагы, барда дагы, жокто дагы Иса Машаяктан күч алып, эгерде биз кызмат кыла турган болсок, анда биз ыйык жазуунун негизинде Кудайга жаккандай кызмат кылып атканыбызды билсек болот. Ал эми Кудай сөзсүз түрдө кылган ишибизге жараша ал өзүнүн сыйлыгын берет. Кудай ар бириңизге батасын берсин. Амин.